Таппай журтум 30 жыл ажыдаарга айланган ажоолордон мат болдум. Калк кебине ишенип, канча жолу бийликтин камчысына сап болдум. Арам тамак чоңдордун арабасын сүйрөгөн арык чобур ат болдум. Ак үй канча өрттөнүп, акыйкатка жетпеген арыз, арман, дат болдум. Төбөбүзгө чыкты деп төңкөрүштүн артынан төбөлдөргө жат болдум. Түгөткүрлөр оңолбой тфу деп, ар бир ажоого түрдүү түрдүү ат койдум. Түңүлгөндөй эскиден түрмө киши кылгандыр, түзүк ушул болор деп, түгөткүргө нак тойдум. Куда сөөккө, досторго кызматтарды соодалап, кырчаңгы бир неме экен, кызарганга чапкоңгур. Кыргызстанды кыйратаар кылмышкерге көз жумуп, кызмат берген бул ажоо кызыл кулак, сак болгун. Чындык өлбөй чыркырайт, акындарың бар болсо, жетет кыргыз максатка, жаратканым жар болсо. Урматтуу көрөрмандар, эгер сиздерге биздин бар чындыкты ыр кылып жеткизгенибиз жаккан болсо жана бизди колдойм десеңиздер, лайк басып, комментарий жазып, биздин Патреонго катталыңыздар.